өспүрүмдөргө, кыздарга, ошо өспүрүмдөрдүн, кыздардын укугу жөнүндө бир канча тренинг семинарларды өтүп атышат. Жалаң эле ошо биздин. Саламатсыз ба, агай? Алгач өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз жана ушул мектеп жөнүндө кеңирээк маалымат бере кетсеңиз. Мен атым Шаршанкул, фамилиям Макеш. Өзүм негизи ушул мектепте окугам. Башкача айтканда мен баягы жаңы мектеп болот, буга чейин 8 жылдык бириккен 8 жылдык мектеп болчу. Азыркы күнү ушул мектепте мектептин жетекчиси болуп иштеп атам. Айта кетсем, мектепте бир топ алгылык иштер жүрүп атат. Билим берүү тармагында, тарбия жагында, мектептин баягы техникалык базасын көбөйтүү жагында бир топ алгылыктуу иштер жүрүп атат. Бул жалгыз терек токой болбойт дегендей, бул жалгыз менин эмгегим деп айткан туура эмес. Дегенде бул жерде дагы абдан билимдүү, тажрыйбалуу мугалимдер эмгек кылышат. Бул мектептин атын Кыргызстанга таанымал, белгилүү сатирик акын Жапаркул Албаевдин атын алып жүрүп атабыз. Себеби дегенде бул мектеп, бул жаңы мектебибиз 1987 жылы экспортацияга берилген. Ошондон кийин 92 жылдары райондук кеңештин чечими менен анан ошо белгилүү кыргыздын чыгаан акын жазуучуларынын демилгеси менен ошо Жапаркул Албаевдин ысымы берилген. Бул мектепте дагы азыркы күнү мектептин алдыңкы окуучулары коомдук иштерге активдүү катышкан, мектептен сыркаркы иштерде андан тышкары жакшы окуган окуучулардын студенти. Анан бүгүнкү күнү биздин маегибиздеги бүткүл дүйнөлүк китеп күнүнө дагы арналып атат. Себеби дегенде ушу китеп күнүн белгилеп өзүнчө окуучулар өзүлөрүнүн жомокторун, өзүлөрүнүн чыгармаларын жазып мондай жакшынакай китептерди жасап беришти. Андан тышкары ушу тажрыйбалуу мугалимдер деп айтып атканым, бул жерде агартуунун алдыңкылары, ушул жерде көп жыл эмгектенген тарых мугалимибиз Тайтаков Жумакадыр, химия, биологиядан абдан күчтүү эжебиз Шейтиева Жаңыл эжебиз, Нарынова Гүлбер эжебиз, булар алдыңкы анан тажрыйбалуу мындай эмгек стажы көп деген да. Андан тышкары жаш мындай демилгеси күчтүү мугалимдерибиз бар. Ошолордун ичинде мына математика мугалими Нусуркулов Тимур, чет тил мугалими Жыргалга кызы Каныкей, кыргыз тили мугалими Мамытова Махмат и жана башка башталыш класстын мугалимдеринен дээрлик баардыгы жөнүндө айта алат. Себеби дегенде башталыш класс ошо билим башаты, бирок чындыгында канча мугалим иштесе башталыш класста баардыгы тең абдан күчтүү мугалимдер. Андан тышкары эмне айта алам, ошо биз билим тарбия берүүдөн тышкары дагы мектептин баягы материалдык техникалык базасын мындай көбөйтүүдө, жаңыртууда көп эмгек болуп атат. Былтыркы окуу жылда биз башталыш класстын балдарына ысык тамак уюштуруу максатында Мирско уюму менен ашкананы капиталдык ремонттон өткөрүп, баардык оборудованияны жаңыртып, айыл өкмөтү менен анан шыйнаталардын жардамы менен идиш аяктарын алып берип, Мирско аркылуу ысык тамагын берип атабыз. Андан тышкары былтыр жайында ушу Мирско уюму аркылуу мектептин алдыңкы бет маңдайындагы терезелердин баарын жаңырттык. Андан тышкары мына бул жерде алма бак
тик-тик бир 16 сортка бир жапсака сорт калмактарды тигип азыр өстүрүп атабыз. Андан чыгары дагы бир мактанып кете турган нерсе баягы мектепте билбейм көп мектептер баягы компьютер жок деп болот. Бизде да сен максат келгенбиз. Анан былтыр ошо Кыргыз Республикасынын жогорку кеңештин депутаты Айсулуу Мамашева деген депутатыбыз мына бүгүнкү күнү дагы депутат болуп турат. Ошол жерге бир четтеби үстүн карындаш бизге ошо бир 9 жаңы компьютер менен принтер менен алып келип берди. Биз дагы аябай ыраазы болуп атабыз. Азыркы күнү мугалимдер да пайдаланып атат, окуучулар да пайдаланып атат. Себеби бул жерде интернет бар, эмне материал издейбиз десе кыйынчылык туулган жери жок. Алдыңкы окуучулар жөнүндө мактансак, чын айтканда көп жагына дагы жетишип жетишпей атабыз. Себеби дегенде могу 2 жылкы аралык ичине баягы балдардын дагы жалпы биздин деле баягы духовщик ичине түшүргөндөй баягы жандуу иштеп кеткенге дагы элең салаң болуп атабыз. Кудай буюрса жетишпеген нерселердин баарын аткарганга аракет кылабыз. Быйыл бүтүрүүчүлөр дагы кечээ бүгүн жалпы республикалык тестке катышып келди. Биз да алардын жыйынтыгын күтүп атабыз. Кудай буюрса жакшы балалык өзлөрүнүн каалаган кесиптерине ээ болуп эн аталарына баягы ашыкча түйшүк келтирбей бир бюджетке өтүп кетсе деген жакшы тилегибиз бар да. Аша мектептин ашканасы ошо 19-20 окуу жылында капиталдык ремонттон өткөрүлдү десек болот. Баягы эски инвентарлардын баарын ошо мерзиков уюму аркылуу жаңыртты. Бул өзү 25 окуучуга эсептелинген. Азыркы күнү эне аталардын жардамы менен өкмөттүн жардамы менен анан ошо мерзиковдун жардамы менен башталыш класстын окуучуларына 1 класстан 4 класска чейинки класстын окуучуларына ысык тамак берилип атат. Чындыгында ошо ашкана ичине дагы атайын окутуп кандай ысык тамак жасалат, эмнени жасалат, ушул баардык жетиштүү инвентарлар бар. Кышкысын абдан жылуу, себеби дегенде биздики электр жылуулугу менен жылыйт. Тамак аш жетиштүү. Эне аталардан эч кандай мындай доомат эчтеке болгон жери жок. Себеби аларды биз өзүбүз кошо чакырып ошо тамактын жасалып атканын, эмне тамак берип атканын баардыгы боюнча баягы отчет берип турабыз. Ошо кубана турган нерсе ошо баардык нерсе иштеп орунда болсо мына ысык, муздак суу ичинде кудай буюрса баардыгы жетиштүү идише, жетиштүү тамак аш, жетиштүү дегенде ошо балдарга ысык тамак болсо, анан кийин жылуулугу болсо анан только окуш керек. Жапар Кудайбаев атындагы жалпы билим берүү мектеби 1987 жылы ишке берилген. Бул өзү типтүү мектеп. Негизинен 192 окуучуга эсептелинген. Азыркы күнү ошо бир 190 тегерегинде балдар билим алат. Айрым учурда параллелдүү класстар пайда болгон учурлар болгон. 200'ten aşıp gitken. Azırkı mezgilde şu bayağı plandalgan baldar okşat. Andan çıkarı kolektifte 20 mugalim var. Bardığı jogorku bilimdü. Arasında ötü tajırbalı mugalimler var. Andan çıkarı ağartuğun atlışıkta rengi kılat. Bardık predmet boyunca mugalimler yetiştüğü. Ошондой эле баардык шарт бар десем болот билим берүүгө. Техникалык каражаттар жетиштүү, лаборатория иштеп атат, компьютердик класс толугу менен жабдылган. Мен жанагыдан белгилеп кеттим, ушу жогорку кеңештин депутаты
Айсулу Мамашева былтыр жаңы 9 компьютер алып келип берди. Андан чыгары ошо принтер ксерексинен алып келип берди. Биз жалпы баарыбызга рахматыбызды айтып атабыз. Бул жерде интернет бар. Интернетке бардык окуучулар дагы, мугалимдер дагы кирип пайдаланса болот. Андан чыгары эмне айта алабыз? Азыркы күнү бир балдарга бир жакшы билим тарбия берип эле ошолордун ийгиликтерине куансак деп эле турабыз. Азыр мактана турган көп эле жагдай бар. Себеби дегенде бүтүп кеткен окуучулар жөнүндө алардын ийгиликтери жөнүндө абдан кубанып айта алам. Мисалы ошол эле улуттук кыздар федерациясы менен чогуу иштешип жүргөн Айтурган жөнүндө айтсак, жаштар парламентинде мүчө болуп жүргөн Асель кызы жөнүндө айтсак болот. Өзүбүздүн ушул эки улуттук кыздар федерациясында бир канча долбоордун ээси болуп аткан Наргиза кызы жөнүндө айтсак, сыймыктана турган нерсе. Себеби дегенде биз жазып аткан кылып аткан жумуштарды алдын ала дагы улантып бизден ашык кылып аткан кыздарбыз. Себеби дегенде ошо өспүрүмдөргө, кыздарга, ошо өспүрүмдөрдүн кыздардын укугу жөнүндө бир канча тренинг семинарларды өтүп атышат. Жалаң эле ошо биздин чөлкөмдө дебейли, ушу Кыргызстандын бардык аймактарында деп айтсак болот. Себеби дегенде ошо көлгө барып дагы көлдүн бир топ мектептеринде, Нарын аймагына барып Нарындын бир топ мектептеринде, түштүктө ошо Жалал Абад Ош Баткенге чейин барышып, аяктын дагы кыздарына бир топ алгылыктуу сабактарды берет. Ошон үчүн сыймыктансак болот дейм да. Сыймыктанганыбыз ошо чет тилин эркин сүйлөгөндүгүндө. Ошондой эле тиги мактана турган нерсе, азыркы күнү Кыргызстанда 6 миллион киши болсо, даже 6 миллиондон ашык болсо, ошонун ашып кеткенде бир 5-6 киши ошо ООНдун сессияларына катышкандар, бирок сүйлөбөй кайра келгендер. Бирок мактана турган нерсе ошо кыздардын укуктары жөнүндө ошо биздин Айтурган кызыбыз ООНдун трибунасында бир жакшынакай докладын окуп бизди кубандырды. Азыр дагы ошо багытта өзү дагы юридикалык билим алып атат. Ошо менен параллелдүү ошо өзүнүн курбалдаштарына жакшынакай билген билимин тартуулап атат. Чоң рахмат маалыматыңыз үчүн. Агай, ушул кийинки суроо бизде ошол федерация менен иш алып барып жатканда кандай жетишкендиктерге ээ болдуңуздар, кантип иш баштап калдыңыздар эле? Азыркы учурда ушул сиздердин мектеп пилоттук мектеп болуп эсептелинет. Ошол жөнүндө маалымат берип, жана алдыда кандай дагы иш алып барайын деген пландарыңыздар бар, ошол жөнүндө айта кетсеңиз. Рахмат. Биринчиден бул улуттук кыздар федерациясы менен иштешкенге чейин мектептин бир көйгөйлүү маселелеринин бири чатырды оңдоо, ремонттон башталды да. Ошон үчүн бул 2005 жылдары Үлгү коомдук бирикмесинин жетекчиси Мырзабай агай менен байланышып, биз дагы бул жерде мектепте биз дагы ошо айылдын масштабында бир ШАЗЭТ деген коомдук бирикме уюштуруп, биздин максат ошо инфраструктура, айыл аймагындагы инфраструктураларды оңдоо, түзөө, анан ушундай бир жакшы оборудование алып келүү, китеп менен камсыз кылуу, ушул баягы мектепке тиешелүү, жалпы айыл аймагына дагы инфраструктура тиешелүү маселелерди чечүү максатында башталган. Андан чыгары ушу айыл чарбасына керектүү удобрение боюнча, өсүмдүктөр боюнча, айыл жерине тиешелүү, балдарга да тиешелүү. Андан чыгары ушу баары бир
bizim kesipkelere baylanıştuu болот, мектепте деле ошо. Эми жаратылышты коргоо, экологияны сактоо, сыяктуу көп иштер болгонуна байланыштуу бизде ошо баягы сейрек кездешүү жаныбар, өсүмдүктөрдү коргоо, аларды көбөйтүү максатында биз мактана турган бир чоң иш кылдык деп ойлойм. Кыргызстанда Грейге деген тюльпан бар. Бул тюльпандардын королу деп эсептелинет. Бул дүйнө жүзүндө сейрек кездешкен тюльпан. Биз ошо эки тюльпандарды баягы уругун жайдын күнү терип, көбөйтүп, кайра ордуна сепкенге бир аракет кылдык. Андан тышкары ошо теплица куруп, теплицанын ичине ошо гүлдөрдү өстүрүп, ушундай бир балдарга дагы бир сабак катары көрсөтүп, ушундай иш кылганбыз. Анан ушунун деңгээлинде өнүп, өрчү отуруп, биз баягы түндүк, түштүк деген түшүнүк мүмкүн алалы чоң саясат деле болбосо билим берүү тармагында же болбосо балдарга баягы семинар тренинг өтүүдө ал эч кандай тоскоолдук болбой турганын билдик дагы. Биз ошо түндүк түштүк аралыгында ошо үлгү коомдук бирикмеси менен Шазет коомдук бирикмеси бир абдан ошо мезгилде ошо 2005 кийинки жылдары ошо Кыргызстан жаштары спиртке каршы деген бир жакшынакай конкурс уюштуруп, биз ошо түштүк жерине барып, бияктан чүйдөн ошо биздин мектептин окуучуларын бир команда кылып түзүп барып, ошол жерде аябай жакшынакай иш чараларды өткөрүп келгенбиз. Мына биздин ишибиз ошол мезгилден башталды десем болот. Экинчиден мунун жакшы нерсеси баягы ушул Кыргызстанда жашап туруп, анан Кыргызстандын бир жакшы кооз жерлерин көрүү, баягы башка аймактар менен таанышуу, анан жакшынакай курбу курдаш күтүү, андан тышкары бири бири менен пикир алышуу, анан лидерлик качествосун, сапатын жогорулатуу максаты болгон. Анан ошентип отуруп бир топ алгылыктуу көп бул жөндөн жөн эч нерсе келбейт экен. Мындай конкурстарга катышыш үчүн дагы тандоо сынактары көп болду. Буга дагы ошо дил баяндар жазылып, жакшынакай тематикалык сүрөттөр тартылып, анан ошонун жеңүүчүлөрүн түштүктөрдү бияка алып келип, бияктагыларды түштүк алып барып, бир топ баягы тажрыйба алмашып иш башталган. Андан кийин мунун баары келип улуттук кыздар федерациясын түзүүгө түрткү болду. Бул жерде ошо алтын күл эжебиз дагы ошо улуттук кыздар федерациясын түзүп, биздин кыздар толугу менен ушу кыздар федерациясына мүчө болуп кирип, ошо биз дагы эркектер аталар баягы ушу кыздарды колдойт деген кыймылга биз да мүчө болуп кирип, ушу кыздарыбыздын кылып аткан иштерин колдойлу деп, ушуларга зордук зомбулукка каршы туралы ушундай жакшы иш чара өкмөткө жетсе экен деп. Себеби дегенде бул баягы өкмөттүн деле токтомдору чыгып атат, бирок мындай массалуу түрдө ушундай иш чара өткөргөнү мындай сейрегирээк болуп атат да. Ат ошон үчүн биз улуттук кыздар федерациясы менен бир топ жыл болуп калды иштешип атканыбызга. Абдан бир чети кубанам, бир чети ыраазы болом. Себеби дегенде ошо улуттук кыздар федерациясынын бир топ жанагындай тренинг семинарларында тематикасы дагы ушу балдарга, кыздарыбызга, өспүрүмдөргө ылайыктуу, ошо балдардын, өспүрүмдөрдүн, кыздардын укугу, мындай бир саламаттыгы жөнүндө болуп атат. Бул жаман иш кылган жокпуз деп ойлойм. Бул боюнча жалпы биз эле эмес, биздин эн аталар дагы бул теманы билет.
баары колдойт. Ушу коллективде иштеп атам. Ушу мен өзүмдүн коллегаларымдагыдан колдоп ушу кыздарыбызга бардык шарттарды түзүп берип атабыз. Биздин кыздар ушул жерде туруп тегеректеги коңшу мектептердин кыздарына да барып ушу темаларда өзлөрүнүн семинарларын өтүп атат. Андан чыгары мына биз жаштар парламенти деп атабыз. Ушул жерде Асель кызы иштеп атат. Адагы ушул багытта бир топ семинар тренинг бияктан өтүп кетти. Ай тургандагы бирге аракеттенген кыздар кыймыл аркылуу ушул темаларды өтүп атат. Биз сүйүнүп атабыз. Ошон үчүн биздин иш мындан ары дагы уланат деп ойлойм. Жалаң эле биздин мектеп анан түштүктө пилоттун дагы бир мектеп эмес, азыркы күнү республика боюнча көп мектептер дээрлик почти жети дубандын баягы мектептери окуучулар уже бул кыймылга мүчө болуп кирип бир канча өзлөрүнүн мектептеринде аткарган иштери боюнча маалымат берип атат. Бул кубанычтуу. Себеби дегенде бул баягы биз өзүбүзчө эле кылып аткан иш эмес, бул кудай буюрса өкмөт дагы кенен билип биздин билим берүү министрлиги дагы терең көрүп билсе жалаң эле моундай чакан чөйрөдө эмес, жалпы масштабтуу республикалык билим берүү тармактарында улантылат деген мындай жакшы ишеним бар. Колдойм, чындыгында жаман иш эмес. Ошо, рахмат силерге. Чоң рахмат маалыматыңыз үчүн. Мектепте ийгиликтер болуп турсун. Ооба, рахмат.